Садыр Жапаровдун түрмөдөн чыгышына Асылбек Жээнбеков каршыбы? Сырдуу окуялар 13-бөлүк. Адам баласы өзү тойса да көзү тойбойт, топуракка гана тоет деген сөз бар. Аны сыңарындай адамдар тарыхтан сабак албайт экенбиз. Мурдакы президенттер эл байлыгын тоноп, алды качып кетишип, арты жылуулук берүү борборун курууда абийирлер ачылып, түрмөдө олтурушса дагы Жээнбековдор алардан сабак албады. Өлкөдөгү бардык ген байлыктарды өз жакындары аркылуу көзөмөлгө алышып, Кумтөр генин каалагандай калчаган кезип буларга жетип, эми Кумтөрдү Асылбек менен Сооронбай ээледи. 3 жылдан бери Кумтөр Кыргызстанга 1 тыйын үлүш төлөгөн жок. Бул факт. Мурдагы жылдын 16 майында өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев Сентиранын башчысы Скотт Перрини кабыл алды. Сапар Исаков менен түзүлгөн келишимде кайра карап чыгалы деген сөздөр болуп, жылуу узатып койду. Жарым жылдан кийин тагырагы 2018 жылдын 22 ноябрь күнү кайрадан чакырды. Скотт Перри учуп келди. Эми эмне жөнүндө сөз сүйлөшүү болгону белгисиз. 3-чү жолу жарым жыл өтүп дагы чакырды. Бул жолу мамлекеттин үлүшүн алмак түгүл, Кумтөргө жакын жайгашкан Сарычат Эрташ корогунун аймагынан 16.000 гектар жерди алтын казуу үчүн кошумча белек кылып карматты. Урматтуу эл журт, ошол коруктун астында жаткан алтындын үстүндө жаткан мөңгүбүз, жапайы жаныбарларыбыз менен жаратылышыбыз миллиард эсе кымбат турат. Булар өз өлкөсүнө өлчөөсүз чыккынчылык кылып жатышат. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев Жээнбековдордун кол баласы экенин элдин баары билет. Анын колу менен чок кармап жатышат. 16.000 гектар коруктун жерин берип, Кумтөрдү 2042 жылга чейин узартып беришти. Бул эмне деген акмакчылык? Бир учтоп өздөрүнүн чөнтүк кызыкчылыгы үчүн бүтүндөй кыргыз элинин ырыскысын сатып жиберишкени кандай? Канча кызыкчылыгы бар, аны бир гана Кудай, анан Садыр Жапаров билсе керек. Мына ушунун баары Садыр Жапаров чыкса, кимдин канча үлүшү бар экени ачылып калары шексиз. Андан коркуп, абакта кармап жатышат. Ал чыкса, ушул биз жарыялаган маалыматтар чынбы же жалганбы, чыныгы уурулар кимдер экенин өз оозу менен эл алдында ачыктамак. Бирок баары бир эртеби кечпи ачыкка чыгат. Албетте, азыр силер тактыда олтурганда ачыкка чыкпайт. Тактыдан кеткенде мурдакылардыкындай болуп, бардык былыгыңар чыгат. Тарыхта бир топ өлкөлөрдүн элдери кайра-кайра адашып келишип, акыр аягы уурулардан тазаланып, өнүгүү жолуна түшүп кетишкен. Алыс барбай эле Румыниянын президенти Чаушескунун тагдырынан үзүндү көрөлүчү. Анын адилетсиздигине чыдабай эли көтөрүлүп, Чаушеску аял экөө чет өлкөгө качып бара жаткан жеринен кармап калышып, элдик сот аркылуу өлүм жазасына тартылганы силерге сабак болушу керек. В Румынии государственное телевидение содействовало возведению в культ президента Чаушеску. В декабре 1989 года, когда коммунизм повсюду сдавал свои позиции, румынское телевидение, как обычно, показывало его выступление на митинге в Бухаресте. Его речь, как и политический произвол, вызвали гнев людей. Manifestări populare din București, considerând aceasta ca o Чаушеску потерял контроль, и камеры это видели. Это было началом революции. В эфир вышел выпуск новостей. Мы в телевизионной студии. Мы прошли сюда при поддержке армейских танков. Телевидение, которое было подконтрольно диктатору, теперь уничтожило его. Главный преступник — это Чаушеску. Это человек без сердца, без мозгов и без цели. Он фанатик. Люди продолжали пребывать, и когда армия дезертировала от своего лидера, настало время бежать Чаушеску и его жене.
Когда Чаушеску поймали, пощады им не было. Вы не смеете, отпустите мои руки. Faceți ce vreți. Împreună. Împreună. Ce asta? Ce vrei să faci? Ce e asta? Te rog, nu ne legați, nu ne legați, nu ne legați, băiatule, nu pune mâna, nu e frumos, nu ne legați, știți, nu ne legați, nu-i frumos, nu-i voie să ne legați, nu vă copii, mă, nu e teamă de popor, mă, copii, mă, Am dreptul să mă prezint cum vreau. mâna, mă, te-ați Măi, uitați ce ceas ai. Mă, rușine să vă fie rușine, Măi. mă, copii, m-am crescut ca o mamă, Nu mă examă. dă-mi drumul la mână, Прекратите стрельбу. Поскольку два парашютиста не сразу решились выстрелить, Буэру полагает, что именно его пули убили Николая и Елену. Ridică-l să-l vedem. Поднимите его голову, чтобы было видно. Ridică-l, mai sus capul. Смерть супругов Чаушеску, как и их жизнь, была спектаклем. Те, кто победили, не скрывали своей радости. Я снова и снова смотрела на эти мертвые тела по телевизору. Мы просто не могли на это насмотреться. Нам хотелось окончательно убедиться, что это произошло, что они действительно мертвы. Мына урматтуу бир тууган Жээнбековдор, уурдаган миллиард доллары Чаушескуга жардам берген жок. Арам акчаларынан ажырап, Чаушескулар аял экөө жарык дүйнө менен кош айтышты. Румыния оңолуп, Европа өлкөлөрүнүн катарына кирди. Кыргыз элинин да чыдамы кетип, сабыры түгөнүп турган кези. Чаушеску сыяктуу миллиарддарды чет өлкөлөргө чыгарып жаткандарга иштер ачышып, жарылып кетүү абалында турушат. Кумтөрдөн жылда 2 миллиард доллардын алтынын чыгарып кетип жатасыңар. Эсиңер барда этегиңерди жыйгыла. Байлыкты көрүңөргө көтөрүп кетпейсиңер. Элдин көзгө басар жалгыз байлыгы кумтөр эле. Аны талап тынып бүттүңөр. Эми башка кем байлыктарга кириштиңер. Элге, келечек муундарга бир нерсе калтыргыла. Эл демократпагыла. 2024 жылы Кытайдын карызын төлөө мөөнөтү келет. Албетте, силерди ал кызыктырбайт. Анткени силер 2023 жылы кетип каласыңар. Кийинки келген президент менен мамлекет эмне болсо ошол болсун деп кайдыгерлик кылып, казнаны соруп кетпей, Кытайдын карызын жеңил төлөп берүүгө шарт түзүп бергиле. Чаушескунун тагдырын кайталап калууну өзүңөр деле каалабасаңар керек. Маалымат үчүн, Кумтөрдө 953 тонна алтын запасы болгон. Кече жакында 385 тонна алтын чыгарып кеттик. 105 тонна запасы калды деп отчет беришти. Калган 463 тонна алтындын запасы дайынсыз жок. Бүгүнкү баа менен 25 миллиард доллар. Кагаз жүзүндө жыл сайын 20 тонна алтын чыгарып кетип жатабыз деп отчет беришет. А чындыгында жыл сайын 40 тонна алтын чыгарып кетип жатышат. Тагыраагы бүгүнкү күнгө чейин 900 тоннага жакын алтын чыгарып кетишти. 45 миллиард Америка долларына барабар. Күмүш, жез, платина, палладий сыяктуу баалуу таштар жөнүндө сөз да жок. Алардын баасы да миллиарддарды чапчыйт. Жалпы эл силерге эскертебиз. Эсиңер барда этегиңерди жийип, Садыр Жапаровду бошоткула.